Аккан оорусу менен, мындай айтканда, кан рагы деген оору менен ооруп калдым. 2019-жылдын июлунда. Бул алоэ тууралуу биз эчтеке билбейт элек. Анан жеңем, Алтынай жеңе, туруп койсоңуз, жеңем бизге ушул нерсени тааныштырып калды, ушундай ушундай деп. Анан биз, чындыгында, мен ишенген жокмун. Мен өзүм Москвада иштеп жүргөндө бир аз баягы 11лерге барып башым ооруп калат. Жумушка кетип атканда мен баягы аптекадан неме алып алам, цитрамон, анальгин, ушу баш ооруну сакайта турган дарыны алып алам. Барып келип иштеп жүрдүм. Мен бир күндө бир пачка дарыны ичип коем. Саат 11, күндүзгү саат 11ден кечки саат 7ге чейин, 7де жумушум бүтөт, ошого чейин мен анан дарыны ичип бүтөм, бир пачканы. Ол бир пачка дарыны ичип коюш любой эле адам ден соолугун переворот кыла берсе керек, мисалы үчүн. Анан ошол дарынын, алояны тааныштырып неме кылгандан кийин мен ишенбей, мынантип ичет экен, мынантип чайкайт экен деп, мынаны мынантип чайкайт экен десем, мен күлгөнмүн. Койсоң, мынантип эле айландырып койсо болбойбу деп, мындай кылып аралаштырдың не, мынандай кылып аралаштырдың не, баары бир аралашып атпайбы деп. Жок, ушундай экен, мындай кылып аралаштырыш керек экен деген. Аралаштырып, анан 3 күн ичтим. Аялым айтат: «Бул кымбат дары экен, муну эки кашыктан ич», — деп. Эки кашык ичсең, мынтип кызыл өңгө ичимде келатат да, мына ашказаныма жетпей токтоп калат да. Э, берсең, түзүгүрөөк бер дедим, бербесең, ичпей эле коеюн. Мен мындай гана кружкага алып туруп, 50 грамм, 50 грамм көбүрөөк кылып алып ичем. 3 күн ичтим, 3 күндөн кийин башымдын оорусу сакайды. Анан дагы иштеп жүрүп, баягы эми чындап көңүлдөн ишенбей ичип аттым да мен бул нерсеничи. Ыхлас болмой. Ыхлас жок, чындап буга ишеним болгон жок менде. Анан жумушум бүтүп калды. Анан кийин катуу ооруп калдым өзүм. Мынау көк боорумдан төрт кашык оокат жеп калдым. Тамак ичкенде төрт кашык эле тамак ичем. Мына жерде килтейип, көк боорумдун узуну 18 сантиметр 30 миллиметр болуп калган, туурасыга 12 сантиметр 30 миллиметр болуп калганда, Москвадан кайтып келдим. Бул жерге келип анализ тапшырдым. Анализ, крупный мозгтон анализ тапшырганымда, рак деп чыкты. Анализим рак деп чыкты. Мен анан кийин бул немени сразу келинчегиме звонок кылдым дагы: «Бул биз үчүн хаят түгөнүптүр, короче, прощай», — деген нерселерге келдик да. Эми мындай чынында, анан анализ чыккан, анализди анан жеңеме жөнөттүм. Жеңем ал жактан проверка кылып, анан мага мына продукцияны ичсин деп туруп келинчегиме берет. Анан келинчегим мага жөнөтөт. Мен анан айттым: «Не может быть, ракты сакайткан немени көрө элекмин». Себеби мен апам өзү рак болуп дүйнөдөн кайтып кеткен, таятам эме болгон. Ошондой болуп неме болгондон кийин мен айттым: «Рак бул сакайышы мүмкүн эмес», — десем, «Сен, — деди, — иштеген нерсени ичип көрбөйсүңбү?» — деди. Анан майли, ичсем ичейин дедим. Бирок дедим, чыдайсыңбы дедим. Чыдасаң, мен ичемин дедим. Хорошо деди. Үч кашык, эки кашыкка мен аны сунбайм дедим. Анан толтуруп толтуруп, кружкага толтуруп толтуруп куям, ичемин, толтуруп коем, ичемин. Үч маал, мен өзү эки маал ичиш керек экен, мен үч маал ичтим. Баягы үч маал ичкенден кийин тарта берет да баягыгачы, дагы ич деп. Ашказан, мына организм таюк этип атат. Ошондо А? Кайсы сок ичтиң? Сары банка. Мен мынау алоэ согун ичтим, мынау Аржы Плюсту ичтим, мына ушул продукцияны мен ичтим. Эми улуу сөздө уят жок, баардыгыбызды Алла жараткан, ошол нерсени бизге ошол Сабак. Прием бар, отдача бар да, туурабы? Мынаны, мыналарды ичкенден кийин мен 2 суткада, 1,5 суткада бир туалетке барышым, кээ бирде 5 суткада бир барышым. Барганда, ана жака барганда эми кээ бирде ушу көзүңдөн жамгыр төгүлүп анан чыкчу да, потому что ичиң катып калат. Анан кийин мен муну ичкенден кийин баягы туалетте эме бар, баягы воздухоочиститель. Ошол воздухоочиститель бир айга жетет да, бир айдан деле көпкө жетет да. Мен 3 күндө түгөтүп аттым ошону, ишенесиздерби, 3 күндө. Себеби неге? Мыналар менин ичимди тазалап, полный ичимдегилерди канда мен өзүм туалетте дым чыгып калып аттым, өзүмдүн немемден чыккан нерсеге аба жетпей. Чачамдын баягы кайра кирсем дагы эле ошо бир күндө төрт, беш барам мен. Эми баягы отработка чыккандай чыгат ичимден, кадимки отработка чыккандай чыгат ичимден. 3 ай дегенде ошол нерселерим токтоду. Кадимкидей мындай саар менен бир, кечинде бир барып калдым. Өзүмдү карабай жүрө берипмин. Мен өзүм дагы силерге көргөзүп берем. Ошон кеченде иштештиз анау. 3 ай иштедим. Соктон канча дана ичти? Төрттөн болгондо 12, 12, 3 ай, 12. 3 ай дегенде канча ичти? Ошондо ар айда больницага түшүп аткан да. Сиздики. Эле.